Мен тогуз төрөдөнмүн, өзүмдүн алты балам бар. Ушул оорулуу кыздын айына келдим. Буяка ушул кыздын эмеси менен бияка келип, аябай кыйналып эме болуп атам. Ушул кызыма кичине каалашып жардам берсеңиздер, өтүнөт элем. Кызым кичинекейинен оорудуу, аябай көрбөгөн коорукту көрдүм. Кызымды алып барбаган жерге алып бардым, аябай азаптарды көрдүк. Окубайт, баспайт, эчтеке неме кылбайт. Ичем, жейм деп эле айтат, анан мындай эшикке чыга албайт. Бирок баягы өзүм аябай эле кыйналып, жаман болуп жүрөм да. Ушул кызымачы эч ким мага каралашып жардам бербейт, акча тыйындан эч ким каралашпайт. Операция болгондо эч ким жардам берген жок, туугандарым жардам берди кичине каралашып. Анан тиякта айылда деле баягы түшүнгөндөр, мугалимдер, баягы мындай бай кишилер каралашкан, ошолор кичине кичине жардам беришти да. Анан өкмөттөн мындай жардам берген жок, соцпомощьтон жардам берген жок, алар да каралашкан жок. Анан канча айтып, канча эме кылсам да, эч ким мага таасир эметкен жок, караган жок эч кимчи. Бияктан гана кичине баягы түшүнгөн адамдар жардам берип атат, Бишкектен деле кээ бири баягы тууган таанышагандар. Кызым 3 жашынан баштап ооруду. Азыр болсо дары ичип, аябай дарылар кымбат аябай. Аны алсак ала алабыз, албасак жок. Анан колубуздан келген эптеп тияк бияктан алабыз, бирок бул өзү баягы болуп бир айтпайт да, ичем, жем деп айтпайт да, сүйлөбөйт, эмете берет да өзү. Мен берсем ичет, бербесем жок да. Оорусу аябай эле кыйын эле, өзүңөр мындай баягы талма сыяктуу кармайт да, талма сыяктуу кармап. Биринчи мунун оорусу кармап калды. Анан бир маалда мен эшикте келгем, эшикке келсем эле кызым оорусу кармап жыгылып калыптыр. Жыгылгандан кийин келсем эле кызым жок. Кайра келип карасам, бети бешикке жабышып калыптыр. Бешикте жабышып калганда кайра тартып алып карасам, эчтеке билбейт, эмне кылаарымды билбей. Анан скорыйга чалдым. Скорый чалсам, скорый келе калды бузуп. Келип эле эмне болду деп эле кыйкырышты. Эмне болмой эле, оорусу кармап жыгылып калды деп айттым. Маалда эле келип эле муну косилкага салды да алып кетти. Эчтеке билбейм өзүм да. Кызымды көргөндөн кийин энем эметип кетти, давлениеси көтөрүлүп кетти. А эмне болдуңар деди. Ушундай эже, оорусу кармап ушинтип жыгылып кетти. Эмне болду эметти? Бетин көргөндө эле эжем эчтеке билбейт. Анан барып эле эмне кыласың? Анан кайра балам кирип калды, уулум: апа, каяктасыз деп. А эжең эмне? Апам эмне кылалы, алып баралы. Келип эле анан бир күн жаттык, кайра эртең больницага бардык. Барам эле врачтарды көрдү. Көргөндө эле башын чайкашты да, эже жатасыңар деди. Анан направление жазып берген, направлениесин бердим. Бергенде эле сразу жаткырды бизди. Жаткырганда эле сразу алар келди, келгенде бетине сразу ак эме жапты. Ай, кудайым, ушу шыба кылса экен деп ойлодум. Врач айдап сурады, алып барды. Эже дедим, эмне болду деди. Ушундай ушундай оорусу кармап жыгылды деди. Жыгылып, эмнеге жыгылды деди. Бешикке жабышып жыгылып калды деди. А сиз каяктасыз? Мен эшикке чыгып кеткен, кызым жакшынакай эле отурган дедим. Ошо оорусунан кармап калып ушинтип калдым десем, аябай эле эмне үчүн сизди ушул чейин кармашты деди. Эмнеге мындай кылган жок, мурун эле келбейсизби? Карачы, бетим могу сөөккө жетип калды, өлүп калса сиз кууруп атпайсыз, сизге эч ким сага жардам бербейт деди. Уруксат бересизби деди, кандай операция бересизби деди. Ооба, кызым эме болсо берейин деди. Рахмат, ал врачка аябай ыраазымын деп, мага ошол жардам берди. Ошол врач келип мунун бетин тынбай карап атты. Улам келип, улам карап берип, аябай бизге эме кылып, дары парыларын алып келип берип атты. Эме кылып, таасир эме жардам берди да. Эже, ушул дарылерди мен кичине каралашайын деди. Анан бул кыз аябай сизге түйүшүп аябай эле болуптур эже деди. Jamendo.com. Мени тогуз туродон өкмөттөр ушинтип, мен 4 айдан бери кызымдын акчасын, такыр паспорттун акчасын 4 айдан бери бир да бербей коюшту. Ошонун бирин да эмесе, айтса эле аңгире урушат. Анан жанагы кызыңма жана акча чек берип атат деген акчаны да такыр беришпейт. Мына кичинекейинен баштап чыкты деген, андан бери анан мына дешет, беребиз, мына беребиз, эртең беребиз, аны беребиз деп арыз жаздырган. Арызын да бердим, аны да жок, ошол эле дайын жок. Бул кызымдын эң кичи акча, менден кийинкилер алып уже эме болуп атышат да. Мен вообще ала элекмин, мага ошону такыр беришкен жок. Ошол бойдон алдап жүрүшөт да, өкмөттөр такыр бербей жүрүшөт ошол бойдон акчанычы. Мен ошол бойдон ала элекмин. Аны айтсаң эле, ооба, мына эртең кыйратабыз, бүрсүгүнү кыйратабыз деп эле ошол бойдон жоготушту ошо. Анан мен өзүмдүн пенсиямды дагы мына көбөйтүп беребиз деп коюп, анда дагы дайын жок, ошо 2000 менен эле чыгып калдым. Муну биринчи группа, биринчи группа акчасы көп болот деген, мунун биринчи группасынын акчасын дагы ошо дагы эле бербей, дагы көбөйтпөй атышат да. 4000 эле алам, 4800 эле алам. А бизден кийинкилер 9000 алат, а биз 4000 эле алабыз. Бизди да ушу аябай алдашат да өкмөттөр. Ошол жагынан да карашып, мындай жардам берели деген ой максаттар жок да. Кызыма да каралап жардам беришпейт да, ошондой ошо. Анан мен өзүмдүн пенсиямды дагы мына көбөйтүп беребиз деп коюп, анда дагы дайын жок, ошо 2000 менен эле чыгып калдым. Муну биринчи группа, биринчи группа акчасы көп болот деген, мунун биринчи группасынын акчасын дагы ошо дагы эле бербей, дагы көбөйтпөй атышат да. 4000 эле алам, 4800 эле алам. А бизден кийинкилер 9000 алат, а биз 4000 эле алабыз. Бизди да ушу аябай алдашат да өкмөттөр. Биз деген эме больницадан чыктык. Чыккандан кийин эме айылга кетели дедик. Айылга кетели десек, кетели дедик, анан кете албай калдык. Мына бияка келип, квартирага чыккыла деди. Квартирага чыктык. Чыккандан кийин эле бул квартира аябай эле кымбат экен, 3000 төлөйбүз бул квартирага. Квартираны төлөп, кайра продуктубузга жетпейт. Анан кийин бияктагы врачтарга бардык. Барсак, алар да эме кагаз жазып берди. Анан кагаз жазып бергенден кийин дары алгыла деп, дарысын ала десек, акча тыйын жок. Кыйналып, ошолорду ала албай отурабыз. Биз дагы, биз 6 ай биякта жашагыла дейт. Анан акча тыйын керек болуп атат, биз больницага барганга кичине акча тыйын керек болуп атат. Ошо бизге кичине каралашып жардам берсеңиздер, сиздерден суранычым бар эле. Бул оорулуу кызым кичине, көрүп атасыздар, ошого каралашып кичине жардам берип койсоңуздар суранам.